Алкул Осмонов, алтын жар жана перзент. Сүйүү эмне сүттөй таза коруктуу, ансыз анан алтын өмүр толукпу? Ошондуктан эң биринчи жаш сүйүү Бемет, Жакут, Каукар кийип жолукту. Жактадым, өптүм, кустум боорума. Бул турмушта өзгөчө бир болууга. Бирок сүйүү эч алганчы нерсе экен, кош деди да от карматты колума. Ысык көл кээде тынчта, кээде толкуйт, толкуса толкунуна тең ортокмун. Турмушта канча жолдош күтсөм дагы, бир сырлуу сендей жолдош күткөн жокмун. Ойго акын, ойго жакын, ой калксыз отурат, акын акын, акын бакын, өлүм бизге кол сунат. Жана сулуу андан жаш, жабына жактырган жансыз таш, анын көркү миң түрлүү бир көрүнүш, мен андыктан кайра кумар, кайра мас. Осмонов, кыз жаш. Ырас, өмүр кандай кыска, кандай аз, тагдыр ошол өлчөмүнөн көп кылбас. Бирок чиркин, аздыгынан мейли эле, аны ойлоп тездигинен катартпаш. Кечээ гана тиги кырда жок эле, кайдан чыкты боз ат минген 30 жаш? Ах, чиркин, биздин күндөр кандай таттуу, бүгүндөн эртеңкиси ырахаттуу. Табият жана анын музыкасы, күн санап кандай сулуу, кандай шаттуу. Алкул Осмонов, орул акын. Заман калыс, эрдик намыс, керек болор берели, жан бүткөнчө кадырлайлы ата менен энени.